Баштабачы, айланайын, эмне болду? Өзү молдоке, мындай да, мен жайыраак отуруп түшүндүрүп берейин. Түшүндүрүп берчи. Мына, мамлекет сиздерден налог алганга өзү закон боюнча укугу жок. Туура. Бирок налог чогулткан киши катары, адам катары өзүңүзгө жардам сурап келип атам да. Айланайын, менден кайсы жардам, айланайын? Эртеден кечке мечитте отурсам же алган айлыгым болбосо. Койгуз сен, молдоке, өлүм житимге барып деле иштеп келип аткандырсыз. Өлүм житимге барып атабыз, бирок биягы мурдагыдай болбой атат. Эмнеге болбойт? Эй, ысырапчылыкты жок кылгыла деп атпайбы. Атасы, апасы өлсө бир мал сойбой аткан бала чакасы бизге бирдеме бермек беле? Азыр шариятың деле азыр тиги биздин конституциядан айырмасы калган жок. Наркы айылга барсаң, анын шарияты бир бөлөк, берки айылга барсаң, анын шарияты бир бөлөк. Элдин деле башы айланып бүттү. Өлүгүн союп көмөрүн билбей же сойбой көмөрүн билбей эле. Ошону уккандан кийин үйдө жаткан 90дон ашкан, 100гө жакындаган кемпирлер өлбөй кууратып атат. Же ыйы болбосо, же сыйы болбосо, кайсы бетибиз менен өлөбүз деп. Абрай. Эми өкүргөндө эле эмне тирилип кетмек беле? Алардыкы деле туура да. Оозуна түкүрүп. Үйлөнгөндөргө деле барып нике кыйып иштеп келип аткандырсыз, жардам бериңиз. Азыр үйлөнгөндөргө караганда ажырашкандар көп болуп атпайбы. Айлык акыларды көтөрүп, эми пенсияны кантип көтөрөбүз деп куурап атабыз го. Анан акыбалыңарга карап отвечать этпейсиңерби? Оозуңарды топтуруп эле кыйкыра бербей. Мына Токтогулда суу жок, суу жок деп, кантип кыштан чыгабыз деп, свет ана өчөт, мына өчөт деп, көчүңүз бүлк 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 деп, ай ай, кыштан араң чыктык го. Кайра адамды муун бошотот. Жардам бербесеңиз болбойт, молдоке, жардам бериңиз. Төрт балам бар, азыр жумуштан кубалай берсе, төрт баламды ким багат? Болду, чатаң. Ме, бала чакаңды аядым. Мага да Кудайдын айтканы болор. Эгер чындап наркы дүйнө бар болсо, анда мен уттум. Анан жок болуп калса, айла жок, сен уттуң да. Башка эмне кылабыз? Соомуз. Көзүң кашайгыр, азыр ыйлап атпадың беле? Эми сизди билбейм, мен точно уттум да. Азыр ыйга да ишенич жок, сыйга да ишенич жок, молдоке. Эй! Муну мамлекетке эмес, сиз Алланын жолуна бердим деп эсептей бериңиз. Э, бала, сотко берем, айтып коеюн мен сени. Как раз сотко керек болуп атат ошого.